Отун энергетикасын жөнгө салуу боюнча мамлекеттик агенттиги тариф саясатын кайра карап чыгуу менен социалдык багыттагы калыптуу тарифти киргизүү менен 2015 жылдын 1 августунан тарта орто мөөнөттүү жаңы тарифтик саясатка ылайык. Күндөлүк колдонуучуларга төмөндөгүдөй тарифтер киргизилет. 700 кВт-саат электр энергиясын колдонгондорго 77 тыйындан социалдык тариф каралат. 700 кВт-тан жогорку колдонгондор үчүн 216 тыйындан. Бийик тоолуу райондордо жана алыс аймактар үчүн октябрь айынан май айына чейин 1000 кВт-саат үчүн 77 тыйындан социалдык тариф менен эсептелинет. 1000 кВт-тан жогору колдонгондор 216 тыйындан төлөө каралган. Эгерде сиз 800 кВт-саат электр энергиясын керектесеңиз, анын 700 кВт-ын 77 тыйындан, калган 100 кВт-ын 216 тыйындан төлөйсүз. Тиричиликтен тышкары колдонуучуларга, тактап айтканда өндүрүш, айыл чарбасы, бюджетти керектөөчүлөр жана башкаларга төлөм 224 тыйындан кВт-саатына. Кененирээк маалыматты www.regulator.tech.kg сайтынан алсаңыздар болот.